сахнанын кош жылдызы наамынын ээси Урмат жана Неля. 2012 жылы Суперинфо гезитинин тандоосу боюнча сахнанын кош жылдызы наамына арзыган бир ул бир кыздын сөйүктүү ата-энеси үлгүлүү түгөйлөр Урмат мырза менен Нелайым бүгүн биздин студиябыздын төрүндө. Алгач эле 4 жылдан бери бирге түтүн булатып келе жаткан каармандарыбыз бирин бири канчалык деңгээлде билишерин байкап көрөлү деп экөөнө өз өзүнчө суроо узаттык. Баш кошкон күнүңүздөр эсиңиздердеби? 15 март, современный той свадьба, а кыргызча датасы 30 декабрь. 2008 ошо 30 декабрь, 2009 15 март үйлөнү үлбөт той. Нелайым таарынып калбасын деп калп айткан учурлар болду беле? Жок, калп айткан күндөрүм болгон эмес. Мен болушунча ачык болгонго аракет кылам. Майда чүйдө жалгандар болушу мүмкүн. Калп айтпайт деле болуш керек, болгону болгондой эле. Жубайыңызды кайсыл сапатынан улам жактыргансыз? Адамгерчилиги менен боорукерлиги жатат. Балким ушу аял затына таандык назиктүү, жөнөкөйлүү, боорукерлүү. Жубайыңыз бир жакка шашып кетип, үч ачылып сиз калдыңыз дейли. Анан күтүлбөгөн жерден конок келип, Нелайым сизге чалып үйдү жыйнай турчу деп суранса, кантет элеңиз? Действительно мындай шартта болуп көрө элек. Бизде мындай да, Урмат өзүнө таандык жумуштарды билет, мен өзүмө таандык. Ошондуктан бирибиздин жумушубузга бирибиз келишпейбиз. Үйлөнүү тууралуу кантип сунуш киргизгенсиз? Ошо сунушумду ошо үйлөнөрдүн алдында туулган күнүнө ушу дагы бир белек берип ошондо билдиргем. Жай отуруп эле өзүнүн сунушун киргизген. Жумуштан же дагы бир жактан үйгө эң кеч келген убактыңыз? 12 кеч калбаганга аракет кылам. Себеби 12 кийинки убакытты мен өзүм да ыңгайсыз деп сезем. Себеби 12 кийин бир дагы иш бүтүшү мүмкүн эмес. Бир дагы иш болушу дагы мүмкүн эмес. Мен баягы жоро жолдоштору менен кээ бир учурларда кармалып калышы мүмкүн. Бирок ушул убакка чейин бир да жолу түтүп, мен кандай кечиксем дагы, кайда, эмне деген суроолор туулу элек. Мен жөнү жок жүргөнүмдү билет. Мен бош көчө таптап же мындай пайдасыз иштер менен жүрбөшүмдү билет. Ошондуктан андай ишинин суроолору бул убакка чейин болду элек. Мындан кийин да болбойт болуш керек деп ойлойм. Эң кечи ошол 12 чейин өзүм үйдө болгонду жакшы көрөм. Эми кеч келген убактар көп эле болот, баягы концерт убагында 2-3 чейин, бирок дайыма кечигип баратса мен кечигип атам, студиядамын бул иштер менен деп айтат. Көпчүлүгү үйлүү жайлуу болгон соң сүйүү балага өтүп кетет дешет. Буга кандай? Эч кандай кошулбайм. Себеби сүйүүнүн ар кандай көп түрлөрү бар. Мекенге болгон сүйүү, ата энеге болгон сүйүү, балага болгон сүйүү, достук сүйүү, анан кийин албетте эки адамдын ортосундагы сүйүү. Балким кайсы бир убакта, себеби азыр болгон сүйүүбүздү, болгон дагы баардык күчүбүздү балдарыбызга берип атабыз. Анан кийин бирок албетте ортодо сүйүү, ортодо сый урмат кетпейт. Көзүңүзгө жаш акканча кубанган учурлар болду беле? Нелянын ийгилиги үчүн кубанган күндөрүм болгон. Оор жагдай болсо дагы, өтө кубанычтуу нерсе болсо дагы, шапкамды көккө ыргытып же болбосо өтө секирип ойноп мындай эмоцияга алдырган күндөрүм болду элек. Неле да айтат ошол сенин ден соолугуңа зыян ошол депчи, лучше сыртка чыгар, айтып күл, каткыр же болбосо бөлүш ушундай деп көп айтат да. Ал ичиңде кармай берсең анын баары сага зыян деп. Бирок болбой эле, табият ошондой экен. Жаш алганын көргөн эмесмин Урматтын, бирок мен ойлойм баягы эң биринчи тун балабыз Нурель төрөлгөндө балким мага көрсөтпөй, балким жаш алганды. Негизи адамдар жини келгенде сөгүнө башташат. Сиз буга кандайсыз? Мен даже Неля менен сөгүнгөндү ойлоп кош керек. Даже катуу жини келип турган учурда дагы мындай уккан эмесмин. Нелайым кайсыл кино тасманы жакшы көрөт? Жана түркчө сериалды Сулейман жөнүндө. Көргөндө дагы ушул Сулейман великолепный дегенди аябай көп көрөм. Суроолорубуздун жоопторун уккан соң Урмат мырза менен Нелайым бирин бирин жакшы билген, бир ооздон түшүнгөн түгөйлөр экенине ынандык. Андан соң аларды чогуу отургузуп, үй бүлөсү тууралуу чакан маек курдук. Төрткө баратабыз, кичинекейибиз 2 чыгат Кудай кааласа жакында ал үйдө. Ошол бул менен жубайым Нели. Жакшы, баардыгы Кудайга шүгүр. Ошол балдарыңыздардын ортосунда кичине баягы бир нерсе буюмду талашып түшүнбөстүктөр болобу же?
Ал албетте болот. 5 мүнөттө булар бир тууган. 5 мүнөттө кайра урушуп берип жени мушташып кетет. Эми бир оюнчукту талашып ошо анан Кудайга шүгүр, аман эсен чоңоюп атабыз. Мүнөздөрү негизи кимге окшош турат? Мүнөздөрү Нурель кичине эрке бала. Кызыбыз Жазель болсо ал тың аябай. Кыздар негизи чыйрак болушат экен, эрте басты буюрса. Азыр дагы кээде Нурельде таяк жеп калган убактар болот да. Тескерисинче. Үйдө ким бала сак көрөт? Урмат баласы. Мен ошо бала сактыгынан бери анча мынча дагы эмелерди ашырып жүрөм. Пределдерди ашырып жүрөм анан. Бирок болбойт экен баары. Адам өзү ошондой болгондон кийин корунчактын ушуларды ысыкта дагы жылуу кийиндирип коюп, шапкасын кийип коюп ушундай болот. Эми азыр-азыр аз-аздан кичине-кичине көнүп келет да, бирок кээде ошо ашыкча бала сактым да. Өзгөчө Нурельде аябай бала сак болчу, анан Жазельде болсо кичине поспокойный болуп кичине эме болуп калды. Эки бала болгондон кийин. А так Нурельде бүт форточкалардын баарын жаап үйдө бир жыл чыгып калдырбайбыз. Кичинекейиндеги бир дагы сүрөтү жок экен, шапкасы жак түшкөн сүрөтү жок. Балдарынын балдай таттуу тилине, кылык жоруктарына мас болуп жүргөн каармандарыбызга ар дайым көпчүлүк соктанган төгөлөрдөн болуп, бактылуу үй бүлөлөрдөн болгула демекчибиз.